Саламатсыздарбы, саламатсыздарбы, урматтуу Манас радиосунун угармандары, кутмандуу күнүңүздөр менен. Биздин экинчи саатыбызга жалпыңыздарды кош келиңиздер деп тосуп алабыз. Дагы бир жолу салам айталы, амансыздарбы ардактуу радио угармандар. Бул жаңы күн радио долбоорунун экинчи сааты, ал эми экинчи саатта биз коногубуз менен маектешебиз жана кызыктуу бир көз ирмемдерди чогулуп өткөрөбүз. Биздин ушул эфирибизди сиздер дагы жеке угуп тим болбостон көрүүгө дагы мүмкүнчүлүгүңүздөр бар экендигин баса белгилеп айтып кетели. Фейсбуктагы биздин медиа Манас деп аталган өзгөчө бир баракчабызга кириңиздер дагы мына ошол жерден бизди көрүүгө, түз көрүүгө жана биздин коногубузга мына ушул көрсөтүлүп жаткан түз эфирдик видеонун түбүнө комментарий катары суроо узатсаңыздар дагы болот. Ал эми бүгүнкү биздин коногубузду сиздер менен тааныштырып кетүүгө уруксат этиңиздер. Уруксат бердик. Кыргыз Түрк Манас университетинин тарых бөлүмүнүн окутуучусу, тарых илимдеринин кандидаты доцент Жеңиз Буяр жана ошондой эле түрк цивилизациясын изилдөө борборунун башчысынын орун басары экен дегенди эскертип айта кетели. Биздин заманга чейин деп баштабайбы? Биздин заманга чейинки таш доорундагы таш айкелдер тууралуу сиздерге маек курганы келдик. Таш айкелдер тууралуу Кубат агай менен маек кылыш керек. Ал эми азыр болсо ошол тарых бөлүмүндө Кыргыз Түрк Манас университетинин кандай жаңылыктар болуп жатат? Биринчи сөздү ушундан баштайлы Жеңиз мырза. Тарых бөлүмүндө жакшы ийгиликтер бар. Биринчиден айта кетсек, акыркы проект катары чыгарган китебибиз түрк тарыхындагы тандалган кишилер, адамдар, алдыга чыккан тарыхый киши адамдардын боюнча бир китеп даярдап койдук. Тарыхый инсандар түрк дүйнөсүндө. Тарыхый инсандар тууралуу. Ошону менен азыр түрк элдеринин салттуу спорттук оюндары боюнча 3-cü dünyalık köçmenler oyunlarının alkalığında biz dahi oşunun alkalığında 3-cü dünyalık köçmenler oyunlarının ilimi tarafı bolgon ujetara saltlı bolup kalgan saltlı sportluk oyunlarının 3-cü simpozyumunu dayarda batavız. Buyursa noyavr ayının 22-23 gündürü oşol simpozyumdu üniversitemizde ötkörübüz. Университетибизде өткөрөбүз. Демек буга чейин экөөбүз өткөрүлүптүр да. Ушул салттуу спорттук музыка да. Спорт дегенде көптөгөн кызыгуулар жаралат болуш керек, окшош жактар бар болуш керек. Буга чейин ушу экөөнү өткөрүптүрсүздөр. Бул үчүнчүсүндө эмнелерди күтсөк болот? Кандай жаңылануулар? Кай жерлерде өттү? Жаңылбасак Түркияда өттү. Жок, биз мындай 2012 жылы Түрк кеңешинин саммитинде ошол биринчи көчмөн оюндары боюнча сунуш берилген. Ошону тиги түрк дүйнөсүн Түркия, Казакстан, Азербайжан мамлекеттери дагы колдоп 2014 жылы сиз билгендей көчмөндөрдүн спорттук оюндарынын биринчиси Кыргызстанда Чолпон Атада өткөрүлүп берди. Ошонун алкагында биз 20 жана 22 ноябрда ошонун алкагында симпозиумду, биринчи симпозиумду университетибизде өткөрдүк. Анан экинчи симпозиумду болсо 2016 жылында кайра ошол экинчи көчмөндөрдүн оюндарынан кийин өткөрүп бердик. Буюрса бул жылдагы көчмөндөр 3-cü көчмөндөр оюнунан кийин ошонун 3-cü симпозиумуну кайра дагы ноябрь айында өткөрүп беребиз буюрса. Демек мындай, мен кайра ушул суроомо жооп берип койсоңуз, бул үчүнчүсүндө жаңы кандай жаңылануулардды, өзгөчөлүктөрдү киргиздиңиздер? Кандай өзгөчөлүк болот берки эки симпозиумдан? Бул симпозиумдардын мааниси биринчисинен сактуу оюндарды буга чейин изилделелек, улугу менен ар тараптуу изилделелек. Биринчиси жана экинчисинде биз ошол түрк элдеринин салттуу оюндарын илмий түрдө изилдейли деп ошол максат менен симпозиумдарды өткөргөнбүз. Биринчи симпозиумда биз негизинен айтсак, түрк элдеринин баардык спорттук оюндарынын кайсы оюндар бар, окшоштуктары кандай, алардын тарыхый процесстеги өнүгүүлөрү кандай болду, ошолорду илимий чөйрөгө
Бул оюндар дегенде бул ат оюндардагы, чүк оюндардагы күрөш баардыгы бар. Баардыгы бар. Баардын камтыйт. Биз буяктагы өткөрүлгөн көчмөндөрдүн дүйнөлүк оюндарында негизинен өткөрүлгөн спорттук оюндар болуп өттү. Бирок биз бул ошол симпозиумда спорттук оюндардан тышкары салттуу башка оюндарды дагы изилдеп алдык. Баардык түрлөрүн, салттуу оюндардын баардык түрлөрүн талдоого максат койдук. Ошону менен бирге бүгүнкү күндө кайрадан ошол салттуу оюндарды дагы терең изилдөө максатында ошол симпозиумдарды өткөрөбүз. Анан ошолорду мисалы бүгүн биз байкаганда олимпийский оюндар бар. Олимпиадалык оюндар. Олимпиадалар. Ошолор түрк элдеринин салттуу оюндары дагы ошондой олимпиада даражасына ошол эл аралык мүнөзгө, глобалдык мүнөзгө кандай ээ болот? Негизинен үчүнчүсүндө ошолорду максат кылып, ошолордун эме кылып мындай темасын ошондой кылып алдык. Кандай глобалдык мүнөзгө ээ болушу мүмкүн? Кандай стандарттарга келтиришибиз, калыпка салышыбыз мүмкүн? Негизги темабыз бул жылкы симпозиумубуздун ошол деп айтсак болот. Демек бул ааламдашууда кандай орду бар, ошого басым жасайт деп айтасыздарбы? Кайсыл мамлекеттерден илимпоздор келип атат? Анан канча мамлекетке, канча мамлекеттен катышып атат? Ачык симпозиумубуз биринчиден эл аралык симпозиум. Биринчиси, экинчиси дагы, үчүнчүсү дагы. Биринчисинде 13 мамлекеттен илимпоздор келип катышты. Экинчисинде 14 мамлекеттен болчу. Бул симпозиумубузда дагы азырынча мен билгендей 11 мамлекеттен катышуучулар болот. Жана түрк элдеринин жана жалпысынан баардык дүйнөдөгү салттуу оюндар боюнча билдирүүлөр сунат. Ошолордун салттуу оюндардын окшоштуктарды, алардын тарыхый процесстеги келишим процесси кандай болгон, өнүгүү процесси кандай болду, ошолор боюнча терең талдоолор болот деп ойлоп атам. Географиясы боюнча кайсы жерлерге чейин? Мисалы биз бүгүн биринчиден түрк элдеринин тарыхый географиясы деген аймакты карасак, ошолордун көбүнчөсүндө түрк элдеринин салттуу спорттук оюндары бүгүнгө чейин ойнолуп атат деп айтсак болот. Мисалы Ооганистан, ошону менен бирге Пакистан, Индияга чейин, ошону менен бирге мисалы Америкада дагы салттуу спорттук оюндарга окшош оюндар ойнолуп атат. Сибирь жактагы мисалы Алтай түрк тилдүү элдерде дагы ошолор бар. Түркия, анан ошону менен бирге чыгыш Европада дагы салттуу спорттук оюндордун бүгүнгө чейин элдин ичинде ойноло турганын көрө алабыз. Буларды биз ошол симпозиумубуз аркылуу дагы терең изилдөөгө, талдоого аракет кылып атабыз. Анан ошолорду элге көрсөтүп, алардын жок болушун кандай айтайын, жоголуп кетпеши үчүн аракет сактоого аракет кылып атабыз. Бирок илимий иш жаатында дагы изилдеген дагы бул өзгөчө жакшы маанилүү нерсе болсо керек, анткени баардык нерсени мындай фактылар менен каныктап кармап туруш керек да. Анан айта кетсеңиз, ушулки берилип жаткан, буга чейинки берилип жаткан симпозиумдар дагы, алынган маалыматтар дагы ошол түрк дүйнөсүнүн цивилизациясын изилдөө борборунда дагы кандайдыр бир долбоорлорду иштеп чыгыш үчүн дагы түрткү болуп жатса керек. Ушулар тууралуу дагы айта кетсеңиз, анткени сиз так ошол борбордун дагы орун басары экенсиз, башчысынан орун басары. Биз биринчиден мисалы бул түрк элдеринин маданияты боюнча эң негизги изилдөөлөрүбүз түрк элдеринин түрк цивилизациясынын изилдөө борбору катары түрк элдеринин баардыгынын маданиятыны терең изилдөөгө аракет кылып атабыз. Ошол боюнча биз бүгүнкү күнгө чейин 25 проекти уже иш жүзүнө ашты. Ошону менен бирге 30 китеп жарыя кылдык. Мисалы айтсак, биринчиден кыргызча жана түркчө
Kırgız jana Türk tillerinde? Kırgız jana Türk tillerinde 24 sözlüktü. Dayardap, oşol orada elektronikalık misalı elektronikalık türdü cariyalap koyduk. Sözlük. Bunlar sözlük. Ha, bu jana aytılatkan 24 misalı veterinarya terimlerinin sözlüğü Latın, Türkçe, Kırgızca, Orusça, İngilizce. Ananki misalı ayıl çarba ilimleri terimlerinin sözlüğü Kırgızca, Türkçe, Orusça, İngilizce dört dilde. Dini terimlerinin sözlüğü Kırgızca, cana, Türkçe dayardap koyduk. Oşoş avtouna terimlerinin sözlüğü Kırgızca, Türkçe dayardap koyduk. Oşolardan bardığı Türk sivilizasyasının alkalında ötkörülgün proyektilerin neticesinde dolborlordun neticesinde iş yüzüne açtı. Misalı ekonomika ilimlerinin sözlüğü Kırgızca, Türkçe, Orusça, İngilizce. Bulardan biz ayta kesek bulardan bardığı Kırgızistan'da birinci yolu. Casala Turgan, Dayardala Turgan sözlüktür. Cana, bu Kırgızistan egemendülüktü algandan giyinki. Giyinki ova. Tört dilde oşol metodika menen dayardalgan, tört dilde dayardalgan köyünçösü sözlüktür. Bular gana ile sözlük bolbostan kalbay, tildin söz nemesin dağı mınday bayıltkan söz kurcunun dağı bayıltucu proyektiler de paysak bulut. Misalı dağı turizm terminlerinin sözlüğü lingvistikalık cana adaviyat tanu terminlerinin düşündürme sözlüğü sanat misalı iskusva terminlerinin sözlüğü Kırgızca, Türkçe, Orusça, İngilizce oşol siyaktu sözlük proyektiler biz buldu. Oşondan tışkarı misalı bu Türk dildiği ellerin tarihi boyunca canlı bir proyekt başladık. Misalı Hakasya, Tuva, oşol Altay aymağındağı Türk dildiği ellerin tarihi, madaniyatı boyunca izildörlerimiz ulanı vatat. Oşondan tışkarı misalı Manas eposunun tematikalık tizmesi degen bunday bir proyekti biz ayava çok bir proyektini hazır başlap koyduk. Oşonun alkagında misalı Kırgızistan'dağı tildin kelişüsü kanday önügüsü boyunca kanday işçaralar körüsü borot degende bir proyektimiz var. Bu proyektlerimiz azırınca misalı Kırgızistan'da dağımız zaman insanlar adamlar cana okuyalar degen bir sözlü tarih proyektisi. Ozeki tarih proyektisinde ayvay manülü Kırgızistan'da bunday oşol kandaydır bir okuya bolsa oşonu görgön adamlardan adamlar tarihi adamlardı oşolar kameraga bir düşürüp kalır. Ozeki malumat için tematikalık boyunca alar boyunca söylüşür mayak kılıp alardı dağı alardım bilgenlerin kameraya düşürdük, tarihka kaldırdık desek oşol proyektinin aldığında cakşı bolut. Oşonu menen birge misalı Tuva tarihi degen proyekti biz üce nemez bütüp Kırgızca cana Türkçe Türk dillerinde uca dayar depaysak bolut. Bizdin tarih bölümümüzdün başçısı misalı Fahri Unan Agayvız Türk sivilizasyasının alkağında ayavay cakşı bunday Türk dünyası boyunca malumat bergen Pers dilindeki bulaklardı hazır kotorup Türkçe cariyalavatat oşol da gayavay manülü proyekte besipte eğer de Kırgızca Kırgız diline de kotorulsa bu öte manülü Türkçe, Kırgızca eki ötülgeten kotorlu vatat oşonu menen birge misalı Cusup Balasagun boyunca dağı bir proyekt büttü oşonun kitabını cariyalap koyduk üniversitemizde nemetili vatat bu dayardalı vatat. Türk sivilizasyasının alkağında bugünkü küngö çeyin misalı 22 konferansiya 17 22 kitap, 2 jurnal, 24 sözlük cana 25 proyekti iş yüzüne aşırdık. Kaç yıldın bu ne gizgi bunda yaysak akırkı 2010. yıldan kiinki proyektler 8 yıldan içinde. Karılgan kız. An alkı canınızda dağı bir cakşı bir gitip de karma oturasız Kırgız el comoktoru deyin. Şol turalı da etek Kırgız el comoktoru bu maksatımız Kırgız cana Türkiye'de el comoktorunu, eldin baylığı bolgun, Türk sivilizasyasının içindeki Türk ellerinin madaniyatına teşelü
Jomoktor, oşolordun içinde nemesek bolot. Bulardı men Burut Nimenen Eşmanbetov dayardagan, dayarda çıkargan, Sovyet malında çıkargan kitepti. İlmira Ragibova canım men kotorup 2017 yılın alkagında cariyalanıp kaldı. Oşonu menen birge Kırgız El Jomoktor'un bugünkü günde Türkiye'deki 80 milyon okurman kişi tanışat dep aysak bolot. Kanca nuska menen çıktı, kayerden çıkardınız? Türkiye'deki belgülü bilge kültür sanat degen basmakanadan çıkıp kaldı. Cana 1200 nuska çıktı. Hazır gündü. Belki mi ikinci, üçüncü baskılarda basılıp kaldı. Buyursa oşunu. Antkende jomok degen ötü gerektiği cana paydalı onerse de tora. Misal üçün biz Superman'der, Spider-Man'der emes öz üstün jomokta Kaармандарыбызды таанышыбыз керек дегендей. Анан ошол кайра симпозиумга кайтып келсек, кандай жаңы ачылыштар болду? Ошол эле буга чейин кызыктуу. Биринчиден мындай айтайын дедим. Мисалы, биз биринчи симпозиумду өткөрдүк, бирок симпозиумду өткөрүп таштабадык. Ошонун ичиндеги симпозиумда өткөрүлгөн тааныштырылган İlmi деңгээли бийик болгон махалалардын бардыгыны топтоп ошонун китебине çıkardık. Türk Elderi'nin Saltu Sportluk Oyunları kitabını çıkardık. Birinci simpozyumdun kitabı oşul. Oşonun içinde hazır günde bir 53 bildirü cariyalandı. Anan ikincisini dağı dayardap hazır basılı vatat buyursa üçüncü simpozyumumuzga dayar bolut dep oylu vatam. Üçüncüsünün dağı oşondoy ilmi bular simpozyumlardan en cakşı bizge cetkenlemesi kitepleri de başsak bolut. Ankeni oşu yakta bildirilgen malumatlar ege de basıl basa ошонун немеси болбойт. Мааниси болбойт деп айтсак, жыйынтыгы болбойт деп айтсак, ошол бул жаңылыктарды мисалы бул симпозиумдардын алкагында кандай жаңылыктар болот дегенде, бул илмий изилдөөлөр чогулуп болду, илмий изилдөөлөр чогулуп, булар жаңы изилдөөлөрдү жаратат деп айтсак болот. Түрткү болот, кандайдыр жаңы нерсени. Дагы терең изилдөөгө жана ошолордун жайылуусуна, кээбир унутулуп калган же мындай сейрек ойноло турган оюндардын кайрадан актуалдуу болушуна жана мурун айткандай сиз айткандай мисалы буяктагы оюндар мүмкүн жаңы тасмалардын жаралышына, жаңы проектлердин жаралышына түрткү берет жана ошолорго негиз түзөт деп ойлоп атам. Ошол да бул жагынан караганда ар бир симпозиум, биз кылган симпозиум тарыхка биз калтырган бир байлык, түрк маданиятына, түрк дүйнөсүнүн, түрк тилдүү элдердин маданиятына калтырган бир баалуулук деп ойлоп атам мен. Оюңуз жакшы экен. Рахмат. Азыркы учурда урматтуу каармандарыбыз, так ушул биздин болуп жаткан эфирибизди Facebook баракчабыздан түзгөр көзүлүп жаткан чагы. Эгерде суроолоруңуздар бар болсо, кызыктыруучу Жылдызбек экөөбүзгө жүрөтсөңүздөр болот. 0705-00-29 сандарына же болбосо так ушул бизде көрүп көзүлүп жаткан видеонун астына жазып коюңуз. Эң мыктыларына, эң жакшыларына биз Жылдызбек экөөбүз бүгүн дагы театрга же киного жиберип жиберишибиз мүмкүн. Ал эми бул жерде жакшы бир маалымат бар экен. Маалыматтардын жакшыларын бөлүшкөн сайын көбөйүп кете берет эмеспи? Түрк кызматташтык жана координация агенттиги, кыскарта айта турган болсок, ТИКА Кыргызстандын жалпы аймагы боюнча муктаж болгон мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга 100 даана дөңгөлөктүү араба, жүрмө арабаларды белеке ыйгарды. Бул ТИКАнын Бишкек программасынын координаторлугу тоскоолдуксуз жашоо аттуу атайын социалдык компания жүргүзүп, мына ошол компаниянын алкагында мына ошол аты аталып кеткен коляскаларды деп коебузбу, дөңгөлөктүү арабаларды деп коебузбу, ыйгарууну атайын Кызыл Жарым Ай коомунда уюштуруп анан тапшырган. Бул жерге деген Түркиянын элчиси, мына ошол ТИКАнын Бишкек программасынын координатору Али Муслу мырза, Кыргыз Кызыл Жарым Ай коомунун башчысы Азамат Баялинов жана Бишкектин мэринин орун басары Асель Курманбаевалар катышып, мынакей жалпы ошол коляскаларга ээ болуп сүйүнүп аткан ата-энелердин кубанычын тең бөлүшүшкөн.
Бул тууралуу кененирээк маалыматты Медиа Манас KG интернет баракчабыздан дагы төрт тилде таанышууга мүмкүнчүлүгүңүздөр бар экендигин эскертип айта кетели. Ал эми азыркы учурда болсо биздин студиябызда Кыргыз Түрк Манас университетинин коногубуз бар. Тарых бөлүмүнүн мугалими, тарых илимдеринин кандидаты, доцент, түрк цивилизациясын изилдөө борборунун башчысынын орун басары Жеңиз Буяр бар. Биз бүгүн сиздер менен биргеликте, урматтуу угармандарыбыз, боло турчу үчүнчү эл аралык ушул спорт оюндары, салттуу спорт оюндарынын симпозиуму тууралуу ошону утурлай сүйлөшүп жаткан чагыбыз. Анткени оюн десе эле мындай карап кетип калбашыбыз керек. Анткени бул оюндар ошол баардык улуттарды, улуттардын келечектерин тарбиялоого өтө чоң маанилүү орду бар экендигин да айтып айта кетели. Жана ошол симпозиумду биринчи өткөрүлүп жатканда кандай кабыл алынды эле элдер тарабынан, сырттан ушундай оюндар тууралуу болгон турат дегенде кандай кабыл алышты эле илимпоздор? Анткени кичине башкачараак элдер болушат эмеспи Жылдызбек? Ооба, мен айткандай биринчиде 13 мамлекеттен илмий немелер келди, буякка инсандар келди. Ошолор баардыгы улуттук оюндар боюнча сүйлөшкөндө бул улуттук оюндардын, спорттук оюндар жана тиги улуттук оюндардын аябай бай болгонуну биринчиден көрүп кетти баардыгы. Биз мисалы мындай мурунку немеде улуттук оюндар боюнча кайсы улуттук оюндарды билесиң ошолорду айт дегенде бир эки эле оюнду, болбосо 4-5 оюнду эле айта кеткенбиз. Ошол симпозиумдан кийин болсо уже биз түрк тилдүү элдердин, түрк элдеринин аябай көп улуттук оюндары, спорттук оюндары же балдар үчүн оюндар же тиги башка улуттук оюндарын аябай толтура болгонун, көп болгондугун байкадык же кайрадан көрдүк деп айтсак болот, же ошолордун баардыгыны уже илмий деңгээлде дагы көрсөтүп койдук деп айтсак болот. Мисалы ошол оюндардан айтсак, ак чөлмөк, жолук таштамай, көбүнчө мисалы жолук таштамай ойнолулат, бирок ак чөлмөк, ак терек, көк терек дегендей немелер оюндар бар. Кичинекей кезде ойночубуз, Жылдызбекселер ойноколдарбы ак чөлмөктөрдү жайлоодо жүргөндө өзгөчө? Мисалы бүгүнкү глобалдашуу ойноп калдык го буюрса. Ооба, бүгүнкү мисалы глобалдашуунун аябай мындай тездик менен өзгөрүү болгон убакытта ошол оюндарыбызды балдарыбызга үйрөтүп эрте мененден кечке сотко менен же компьютердүн алдында тиги немелерди көргөнчө ошолорду үйрөтүп балдарыбызга үйдө же көчөдө ошолорду ойнолушуна мындай мүмкүнчүлүк түзсөк, ошого көңүл бурсак аябай жакшы болмок деп ой пикирлер ошол симпозиумдарда ар дайым айтылат. Биз дагы ошолорду айтабыз аябай, анткени мындай ойнолушу үчүн аябай мындай өзгөчө шарттар дагы кереги жок да. Көчөгө чыкса ошол жакта батыраак ойноло турган шарттары түзүлө турган оюндар бар. Аркан тартыш, беш таш деген мисалы, же топташ, жашын бак, сакланбаш деген немеде чүкөө, ашык, ооба, качма топ, канталамай, селкинчек, шакек салмай, тогуз коргол, ат чабыш, ушулар аттар менен неме оюлган, ойнолгон, ат чабыш, кыз куумай, оодарыш, улак тартыш мисалы, дагы чикилдек, түрчө челик чомак дейбиз мисалы, чикилдек, ооба, аябай ошондой улуттук оюндарыбыздын бай болгонуну ошол симпозиумдар ар бир жолу көрсөткөнү менен бирге уже элдерди дагы тааныштырып элдерди дагы ошонун ойнолсо болот, балдарыбызга эмнеге ошол оюндарды үйрөтпөйбүз деген мындай пикирлер пайда болуп буюрса ошолор булардын бирөөсү, экөөсү, үчөөсү дагы мындай жайылып ойноло турган болсо ошол дагы биз үчүн аябай утуш. Ооба, утуш деп айтсак болот. Чүкөө менен да ойнончу канча чүкөө оюн бар, э? Окшош оюндарды таптыңыздар болуш керек, э? Окшош эмес оюндар дагы келип чыктыбы, мисалы үчүн салттуу оюндар? Жалгыз эле кыргыздарда же болсо жалгыз эле түрк тилинде болгон? Көбүнчө мисалы биз салттуу оюндардын көбүнчөсү түрк тилдүү элдердин, түрк элдеринин элдеринде көбүнчөсү окшош эле. Кээ бир мындай айрыкча немелери бар,
ошолор башка өзгөчөлүктөрү бар. Ошол өзгөчөлүктөр дагы кыргыздарда ойнолу турган же казактарда же Түркияда ойнолу турган оюндарда мындай кичине өзгөчөлүктөр болгонун байкайбыз. Бирок ошол дагы түрк дүйнөсүнүн мисалы биз түрк цивилизациясы деп айтабыз да, ошол түрк цивилизациясынын биргелигини көрсөтүшү тарабынан аябай маанилүү. Мисалы бүгүнкү Монголиянын чыгыш жагынан географиялык немеден карасак, бүгүнкү Монголиянын чыгыш жагынан чыгыш Европага чейин бир культура сепи сыяктуу ошол оюндар бизге маданияттын тарыхын биргелигини көрсөтүшү ачын багымынан дагы аябай маанилүү. Бул дагы бизге аябай бир кандай биримдиги көрсөткөн үчүн аябай маанилүү деп ойлоп атам. Мисалы бул беш таш деген түрчөдө топ таш деген, жашынбак деген, сакланбаш деген мисалы, же серкинжек деген, салынжак деген немелер бар. Окшош деңиз? Окшош, ооба. Бирок мындай чүкөй оюндарын көп ойношпойт болуш керек сиздер жакта, э? Түрлөр мисалы үчүн сасым ай, жылыспек, э? Булар уже канталам ай. Унутулуп калган мисалы. Басым. Ооба. Көбүнчөсү унутулуп калган. Бирок мындан бир 20 жыл, 30 жыл, 30 жыл мурун сиздин кичинекей кезиңизде ооба, ойноло турган оюндар. Мен дагы эстеп атам көбүнчөсүн мисалы. Чүкө менен ойнолгон, бирок ошондон кийин азыр болсо уже глобалдашуунун алкагында булардын көбүнчөсү жоголуп кетти. Биздин симпозиумдун бир жакшы тарабы дагы ошолорду кайрадан жандандыруу. Буюрса ошол максатына жетет деп ойлоп атабыз. Жакшы экен. Анан бул ушул оюндарды изилдеп жатканда аттардын дагы изилдеген учурлар келтири. Анын ичинде көптөгөн долбоорлор иштерилип чыгылыптыр. Так ушул өткөндө мисалы үчүн балдардын ден соолуктарын карашты, ушул жерде сиздердин менин оюмча борбордун колдоосу менен өткөрүлгөн бир изилдөө. Ошол мисалы бул симпозиумдардан кийин жаңы идеялар, жаңы проектилер жаралып атат. Анан ошолдун достуктар деңиз. Достуктарды дагы айтсак болот. Спорттун негизги максатынан бирөөсү дагы ошол. Достуктарды бекемдөө, таанышуу, билүү. 2-2 болуп симпозиумдарды кийинки жылкыга 2-2 болуп, э? Бир Кыргызстандан, бири Түркиядан, бири Монголиядан, бири Түркиядан болуп. Ошол жакта аябай мисалы биз дагы Монголияда кандай экен, же Алтайда кандай экен, Татарстанда кандай экен, булар унутулуп калдыбы же азыр ойнолуп атабы, кандай ойнолуп атат, анан ошол жакта кандай изилдөөлөр бар, ошолорду дагы бул симпозиумдун алкагында үйрөнүп атабыз. Кабардар болобуз ошолордон. Айта кетсеңиз, муну болсого түрк элдеринин, түрк тилдүү калктардын илимпоздору чогулуп алып, ушундай жакшы ачылыштарды ачып, жаңы кайра эме тамырыбызга кайтуунун жолдорун таап жатыпсыздар. Ал эми башка илимпоздор бул сиздин ачылыштар кандай көз карашта болуп атат? Ошол эле Европа дейбизби, же чыгыш болбосо? Чыгыш, батыш. Мисалы биз айткан 13 мамлекеттин ичинде мурункуда өткөрүлгөн симпозиумда ошол башка элдердин өкүлдөрү, лимпоздору дагы бар. Россиядан келгендер бар, Америкадан келгендер бар, Германиядан келгендер бар, Пакистандан жана Афганистандан келгендер бар. Ошолор дагы аябай акыркы немеде жылдарда ошол салттуу оюндарга өздөрүнүн тармагы боюнча негизги салттуу оюндарга аябай көңүл бура баштаган. Алар дагы аларга биринчиден кызык келгени менен тарыхый процессте бул оюндар кандай жаралды, кандай азыркы акыбалы кандай, кайсы аймакта ошолор таралып кеткен деген суроолор менен ошолорду издеп атышат. Илмий түрдө негизде издеп атышат. Изилдеп атышат аларда. Аларда аябай ошол салттуу оюндарга кызык деп кызыктар. Ооба, кызыктар. Анан олимпиадалык оюндарга таяк тартыш качан киргизилди? Жылыбек, сенин маалыматың жокпу? Же мурун эле бар беле?
Мен го билесин спорттон алыс кишимин. Көчмөндөр айынын алгачкысынан кийин эле киргизди. Бул дагы бир чоң жетишкендик деп койсок болчу да окшойт. Анда урматтуу Жеңиз мырза, сизге эркин микрофон берели. Мени мен айтып атпадыңыз беле, мен 30 мүнөт эмнени сүйлөйм деп 30 мүнөттөн да ашып кетиптир. Анда эмесе эмнени сурабай калдык, дагы кандай кызыктуу долбоорлор иштелгенде турат, ошолор тууралуу бизге маалымат бере кетсеңиз. Биринчиден 22-23 ноябрда боло турган симпозиумга бардык элибизди чакырып атабыз. Кызыгуучулар. Кызыгуучуларды, ошол боюнча изилдөөчүлөрдү чакырып атабыз. Көчмөн бул жылкы көчмөндөр оюндары аябай ийгилик менен өтүп, буюрса менин үмүтүм ошол оюндар түрк дүйнөсүнүн олимпиадасы болот деген ойдомун. Мындай уланы берсе, буюрса түрк дүйнөсүнүн олимпиадасы болот. Бул оюндар гана эле мындай же симпозиумдар оюндар ойнолду, бүтүп кетти дегенде эмес, же симпозиумдар болуп калды дегенде эмес. Менин оюмча жаңы проектилердин, жаңы долбоорлордун, жаңы изилдөөлөрдүн жаралуусуна пайда болушу менен бирге элдин маданиятында дагы ошол глобалдашуу алкагындагы дүйнөнүн дүйнөнүн ичиндеги түрк элдеринин маданиятына дагы аябай олуттуу жакшы салымын кошот деп ойлоп атам. Ошол үчүн бул маданиятыбыздын баалуулуктарын алдыга чыгарышыбыз керек, ошолор боюнча изилдөөлөр кылышыбыз керек. Ошону менен бирге сөзсүз түрдө буларды элге көрсөтүш үчүн массалык маалымат каражаттарында дагы аябай мындай көрсөтүшүбүз керек. Анткени биздин иденттүүлүгүбүздү, маданиятыбызды унутпайышыбыз үчүн, кайрадан жаралышы үчүн жаңы кылымдын шарттарына карата кайрадан иштелиши үчүн мындай иш аракеттердин сөзсүз түрдө улана бериши керек. Ошол үчүн бул мындай салттуу оюндарга, маданиятыбызга көңүл бурайлы. Ошондон кийин кайсы оюнду ойноп калдыңыз сиз? Үйдө балдарыңыз менен. Үйдө. Акыркы ойногон буяктагы жашын бактык. Студенттерибиз менен бир экөөнү ойноп калдык. Кайсы оюнду ойноп калдыңыз? Биздеки мындай жолук таштамай оюнуну ойноп калдык. Жакшы чуркап калабыз. Таяк тартыш, таяк тартыш. Жакшы чуркайт турбайсыз анда. Алда бизге сизге момундай бир китеп чыга тургандыгын бир көрсөтүп калалы биз дагы. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушул бул биринчи жолку уюштурулган симпозиумдун жалпы китеби экен. Кийинки жолку уюштурулгандыкы быйыл ыйгарылат, быйылдыкы андан кийинки жыл ыйгарылып ушинтип жакшы бир саамалык экендигин дагы бир ирет баса белеп кетсек болот. Мынакей 53 автордун ичинде макалалары мына ушул китептин кирген экен, илимий макалалар. Сөзсүз бул баягы бир көрүнүшкө колго кармап турган жөнөкөй китеп болгону менен биздин баягы ушул жаатта этнография, фольклор, спорт жаатында бир диплом жазам, илимий иш кылам, даража жактайм дегендерге бир жакшы бир булак боло алат деп дагы баса белгилесек болот. Демек бул жаатта дагы мына ушул цивилизация борбору, ошол эле бүгүнкү биздин коногубуз Жеңиз Буяр дагы чоң жумуштарды, алгылыктуу жумуштарды жасап жатат деп айтсак анда биз жаңылышпайбыз. Ал эми бүгүн биздин студиябызда урматтуу каармандарыбыз Кыргыз Түрк Манас университетинин тарых бөлүмүнүн мугалими, тарых илимдеринин кандидаты, доцент, түрк цивилизациясын изилдөө борборунун башчысынын орун басары Жеңиз Буяр болду. Жана ушул алдыдагы айда боло туруучу 22-23 ноябрь күндөрү 2018 жылдын 3-чү эл аралык түрк элдеринин салттуу спорттук оюндарын симпозиумун утурлай деген жакшы бир тематиканын алкагында сөз кылганга аракет кылдык. Биздин студиябызга келип маек куруп бергениңиз үчүн ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Рахмат сизге дагы. Ишиңиздер өркүндөй берсин, Жылдызбек. Бизге келип бөлүшчү, жакшы маалыматтар болсо, эшигибиз ачык, келип ар дайым бөлүшүп, элге журтка жеткирип турганга аракет жасайлы. Рахмат, сизге дагы рахмат. Ал эми Жылдызбек экөөбүз болсо, эртең жума күнүнө чейин жалпыңыздар менен
жакшыңыздар деп кош айтышабыз. Кайрадан эфир толкунунан амандашып учурашканга чейин сөз түрдө ишиңиздерде ийгиликтер боло берсин, күнүңүздөр көңүлдүү улансын.